Кыргызстанда бир суткада коронавирус 172 адамдан табылып, 4 киши каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Маалыматка ылайык, Бишкекте 124, Чүй облусунда 33, Ош шаарында 2, Ысык көлдө 10, Ош, Жалал-Абад, Талас облустарында бирден кишиден илдет аныкталды. Ал эми бир сутка ичинде 87 адам коронавирустан айыкты. 625 бейтап стационарларда дарыланууда. Соңку бир күндө өлкө боюнча 7 медициналык кызматкер коронавирус жуктурган. Пандемия башталгандан бери 4266 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп, алардын 4206-сы айыкты. Жалпы өлкө боюнча 89014 адам тумоону жуктуруп, алардын 85164-ү айыкса, 1506 адам каза болду.